Кыргызстандын журналисттер союзу бар же жок экени билинбей 15 жылдан бери быкшып жатат. Бул уюмга жоопкерчиликтүү бир жетекчи келип, жаңы хан айлантып, ишти оң жолго салбаса болбойт. Бул тууралуу азыр журналистика тармагында эмгектенгендердин басымдуу бөлүгү белгилешүүдө. Журналисттер союзу көпчүлүккө эмнеси менен жакпай калды? Тарыел Чоңгулов токтолот. Журналисттер союзу сынга кабылып, жетекчи жеме уккандын жөнү бар. Негизи бул уюм журналисттердин башын бириктирип, ошолордун таламын талашып турушу керек болчу. Бирок акыркы 15 жыл ичинде бул уюмдун бар жогу билинбей калды дешет. Акыркы мүчөлөр болгон комсомол жаштардын курагы 50-гө таяп, мүчөлүккө каттоо иши өткөн кылым менен кошо токтоп калганы да айтылууда. Диплому колунда 21-чи кылымда тийген кесиптештерди бул уюмдан кезиктирүү кыйын. Мисалы, мен университетте журналистика факультетин 95-чи жылы бүткөм. Мынакей 21 жыл болду мен ушул журналистикадан дайын. Легалдуу билим иштеп атканбыз. Элдин баары эле билет болуш керек да, бирок мен бул союзга мүчө эмесмин. Катуу өтүш керек эле союзга. Мен уяктан өткөн керек эле мүчө болуп 21 жыл өткөндө. Сен эми сүтүлөксүң? Өтүлөкмүн да мен ошо билбей атпайм. Акыркы 20 жылда журналистиканын өнүгүшү үчүн союз кандай олуттуу жумуш жасады деген суроого уюмдун төрагасы так жооп бере алган жок. Учурда жогорку кеңеште лингвистикалык экспертиза бөлүмүн жетектеп, журналисттердин түйшүгүн көтөрүп чыкканга чолоосу тийбей турган учуру. Өнүктүрүүгө байланышкан омокто оюн айткандын ордуна жетекчиликке байланышкан маселенин бардыгын жакында өтө турган республикалык съезде карай эле. Мамлекет акча бөлбөсө менин колума эмне келет деген оюн айтты. Баардыгы уставтын, мыйзамдын негизинде болуш керек. Жаманбы, жакшыбы журналисттердин союзунун төрагасы бар. Мынакей ошонун баардыгы келип бир май, июнь айларына чейин болот уюштуруу маселелери. Баардыгы мыйзам чегинде легитимдүү болсун десеңер. Эми илгерки союздан бери келаткан делегаттарды ар кайсы аймактан таап топтоп, жалпы журналисттердин пикири менен эсептешүүгө туура келет. Бирок берки дүйнөдө жасалып жаткан иштердин жыйынтыгы так билинбей жатканда, аркы дүйнөгө алардын канчасы аттанып кеткенин аныктап алуу дагы түйшүктү жаратышы мүмкүн. Допустим, даже в Минюсте поинтересоваться, сколько зарегистрировано. Эми аймактардагы маалымат каражаттарынын көпчүлүгү жабылып жок болду да. Кимиси өлдү, кимиси жашап жатат деп юстиция министрлигинен тактаса болот. Журналисттер союзу менимче бул суроого так жооп бере албайт. Журналисттер союзун жетектөө чынында төрөгө үчүн бир топ мүмкүнчүлүктөрдү ачат. Чет өлкөгө чыкканда өлкөдөгү журналисттердин атынан сүйлөп, эл аралык уюмдар менен кызматташууга, ар кандай тажрыйба алмашуу долбоорлоруна катышканга жол берет. Түрдүү гранттык каражаттарды тартуу менен журналисттердин квалификациясын жогорулатып, алардын башын бириктирип, көйгөйлөрдү талкуулай турган аянтча түзө турган дагы ушул орган болчу. Бирок акыркы 20 жыл ичинде эмне кыймыл болгону тууралуу эч бир жерде расмий отчет жок. Мисалы, уюм иштеп турса, жанагы этика комиссия иштемек журналисттердин арасында. Бүгүн негизи журналистиканын деңгээли төмөн болуп атканын баарыбыз күбөбүз. Бирок аны мамлекеттик орган келип айтпаш керек, сен начар жаздың деп. Профессиональное порицание деп коет. Бул именно журналисттердин уюму, профессионалдар өзүнө карап, биздин баарыбызга, абройубузга таасир тийгизип атат деп, баары бааламакта мен ушул союздун мүчөмүн, мен кой башка коллегаларыма таасир тийгизбейин. Өзүм ишимди жоопкерчиликтө өткөрөйүн деген болмокта. Айта кетчү нерсе, көтөрүлүп жаткан бул маселе журналисттердин башын бириктирип, алардын көйгөйлүү маселесин чечип бере турган профессионалдык зарылчылык болуп жатат десек туура болот. Тарыел Чоңгулов, Сиезбек Нурманбетов, Коомдук Биринчи канал.